Ичинен адамдарды жана баалуулуктарды чыгарып, колго жасалган жылыткычтарды пайдаланбаңыз. Куураган жалбырактардан Кыргыз Республикасынын өзгөчө турак үйлөрдүн айланасын кураймандарын иштетүүдө өрт коопсуздук эрежелерин так сактагыла. Өрт чыкканда эмне кылуу керек? Туш келди жайга ыргытпаңыз. Көп кабаттуу өтүүдө өрт коопсуздук эрежелерин так сактагыла. Өрт коопсуздук эрежелерин так сактагыла. Газ түтүктөрүн, элим түтүктөрүн кабык менен бекиткиле. Урматтуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, жылдын жаз жай айларында өрттүн чыгышына көп шарт түзүлөт. Сиз жашаган турак үйдө өрт коопсуздук эрежеси сакталганбы? Бүгүнкү өткөрүлүп жаткан иш чара иш мерчемдин негизинде өрт көп катталган аймактык кеңештерде өрттүн алдын алуу, өрттү болтурбоо максатында бүгүнкү иш чараны өткөзүп жатабыз. Себеби ушул Туран аймагында көбүрөөк өрт кырсыгы катталды. Быйылкы жылы 51 өрт кырсыгы катталган болсо, катталган өрт кырсыгынын 31и жеке үйлөрдө катталды да. Ушул максатыбыз жеке турак жайларда өрттүн алдын алуу, болтурбоо иш чаралары.